А сен эмне кылып жүрөсүң бул жакта? А мен болсо... Унутуп калган турбаймынбы, сен жалгызсың да эми, күйөөң жок, ушунун баарын өзүң кыласың да, э? Ой, түшүнөм, сага аябай оор да, жалгыз, анан жашың да бир топко келип калды, э? Гүлмира, мен таптым. Салам алейкум. Алейкум салам. Саламатсызбы? Саламатсызбы. А, бул баягы сен айтып аткан улуу эжең окшойт, э? Тогузунчу классты бүтпөй, боюнда болуп калып, Кытайга күйөөгө тийип кеткен. А, жок, бул деген классташым, а бул күйөөсү. Мен жолдош болом. Жолдош. Классташың ушунчалык улуу көрүнөбү? Мен ойлоп атпаймынбы, сен мектепте сабак берген мугалим экен депчи. Сен анда жакшы сакталып турсуң. А сиз кимиси болосуз? А мен ушул сулуу айымдын жолдошу болом. А баса атым Бакыт. Өмүрбек. Кубанычтамын. Мен бала кезде аялым сулуу болсун деп сөөктү таза мүлчүчүмүн. Мен карасам, походу, сиз вегетарианец окшойсуз, э? Эмне күлүп атасың сен? Анда биз шашып аттык элек, кечирип коесуздар. Жүрсөң. Саламаттарбы. Сен бирдеме деп сүйлөп койбойсуңбу? Эмне, тилиңди жутуп алдыңбы? Эмне, бирдеме деп айтайын десең, өзүң тые бересиң го. Ошону ырас кылбадыңбы, рахмат, ай. Классташымды өчүрдүң. Окуп жүргөндө сүйгөн жигитим мени карап койсо, ошондон бери өч. Эй, бир капкарачка болгондо таң туруп, кинодогудай дерзкий болуп, момунтип түшүп кеткенде сонун болмок. Бул жагы деле жакшы болду. Азыр мобу жерде да сонун смесительдер бар, ошондон карап көрөлү, э?